Тамдарды бүтүрүп атты. Реально деп калып, үйдө чымчыктар, иттер, мышыктар чабат атат. Заңгыраган тамынан заңка кетип өлүп калайын, элиңди көрүп турбайсың. Эй, менби? Ооба, башың үзүлүп, остановкада калып калыпсың. Эй, сага эмне болду? Сага эмне болду? Сага эмне болду? Сенен 30 жылдан бери коркуп жашап келатам. Мындан ары коркпойм, коркпогондо колуңан келгени кылам. Биягы үстүндө болуп калды. Кечирип коюңузга. Мындан кийин бир сөзүң, эки сөзүң, бир урсаң, эки урам мындан кийин. Болду, токтотчу, мен ачка Токтотпойм. келдим. Тамак берчи мага. Тамак жок үйдө. Тамактын балекетинен эч нерсе жок үйдө. Жок, менин балдарым кана, Айназик, мен. Жок, үйдө ун калбай калганда бирден мешогуңду алмаштырдым. Эй, жок дегенде, эй, ошо балдарың ойлоп койбойсуңбу? Тетинекей, кичинекей уулуң эртең менен кечке ыйлайт, элдин атасындай кыйраткан ата зор кептен үйдүн мурчуна отуруп атат дагы, ата, ата деп ыйлап атат. Эй, эми жаш баланы акырындан алдап койт. Алдап атам, ыйлаган сайын алдап атам. Үнүңдү чыгарбай, үнүңдү, атаң өлүп калган деп атам. Эй, мен качан өлүп калам мен? Ошентип алдап атам. Атаң тирүүдө да жаш бала үмүт кылат экен келеби деп. Болду, токтот азыр. Эмне кыласың токтотпосо? Эмне кыласың? Эй, молчать! Молчайбайм. Молчайбайм. Эмне?